Досум, мен мына офистемин, келе бер. Бобик, на, ко мне. Бобик, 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 ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Бобик, хорош, хорош, Бобик. Сидеть, сидеть, Бобик. Ой, молодец. Дай лапу. Лапу, молодец, молодец. Бобик, все, пойдем, пойдем. Осындай болуп кетсиң го, э? Э, досум, салам алейкум. Э, болуп кетиш деген ушундай болот да, досум. Мен ушул жерде иштеп атам. Ушул жерден пайдаланып үй сатып алып атам. Мынаны кара, досум. Мына Ош Сити деп коет мына. Мунун мүмкүнчүлүк. Бобик, Бобик, Бобик. Э, бул Бобик, э, тур, э, заман өнүккөн да азыр, э. Сыласаң, сыла. Көрдүңбү? Бул сүйүү көрсөтүп атат. Мен сени сүйөм деп. Бобик, тур. Э, тур, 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 э, бул официант сага сок, супу, кофелерди алып келип атат. Э, мен сага айтып атам го, Байман. IT шаар, Ош Сити. Ушул жерден сатуулар башталды. Досум, каалаган жерден үй алсаң болот. Эртең 1-марттан баштап Рамазан айына кыргызстандыктарга сонун белек кылдык. Кандай белек? Без первоначальный взнос. Келесиң, паспортуңду бересиң, сразу оформить этесиң, любой жерден үй аласың. 50 айга бөлүп төлөйсүң, бөлүп бөлүп төлөй бересиң, үйүң да бүтүп калат, сразу жашайсың, досум. Бул белегибиз бир ай эле, орозо ичи эле. Успеть этип келип калыш керек. Мына мен тик, мына мен тик, мына мен тиви, мына мен тик, мына мен тик, мына мен тик.